Достор, биз 3 саат бою дегиле көп күндөн бери Кыргызстандагы соңку жаңылыктарды бөлүшкөнбүз маданият чөйрөсүндө 14 май күнү. Бүтүндөй кыргыз көрөрмандар үчүн өзүнүн талантын, абдан таланттуу теле алып баруучу, сатирик, юморист, Орусия стендапери Максим Галкин келет. Ошол жана башка жаңылыктар менен НТС телеканалы түздөн-түз өнөктөшү жакын досу Гамма Медиа концерттик директор жана генерал директор Ислам Саттаров агабыз жакында тааныштырып берет. Саламатсыз. Спонтанныз менен. Ошондой эле жакында 30-июнда Сами Юсуф дагы келет экен. Зора, Ислам агабыз азыр эле Москва шаарынан мына дароо таңкы саат 8:00 Манас аэропортуна конуп, конуп тулпарды чаптырып, анан шаардын үстү кишеги биздин студиябызга келип жетиштиңиз. Саламатсыз. Каяктан келе атасыз? Биздин ушулча Филипп Киркоровтун 50 жылдык чоң шаң шөкөт менен өткөн юбилейге барып. Ошол юбилейине бардык, абдан жакшы деңгээлде өттү. Baya padişa degende içinde öyle padişa oldu. 400 kilogramlık tortça salıp Guinness rekor kitabına girdi. Ertesiyle bayağı legendarlı Abba Tov'un konsertine kuttuk dostuna güve olduk. Ondan sırtları şu Filip Kirkorov yaş kezinde atası disk padarka kılgan iken. Bayağı disk emez, plastinka. Oşol özünün kumiri geldi. Hamperzink деген 80ге чыгып калыптыр. Англиядагы ошо 70-чи жылдарга чейин ырдаган легенда деп койсо болот. Ошол киши самолет менен эч качан учпаптыр 70 жылдан баштап. Бирок биз көрдүк. Жакшы бул юбилейге барыштан дагы бизге жакшы бир чоң мастер-класс болду. Бир кандайдыр бир деңгээлде бир тажрыйба топтодук. Кичи концертти кандай уюштуруш керек деп. Бүтүндөй дүйнөнүн селебритиси, дүйнөдөгү атактуу адамдар Филипп Киркоровтун Я деген шоунун жыйынтыгы 50 жылдык юбилейине чогултур интернет баракчаларын көрдүк. Ооба. Мынакей жеңил барып оор келген окшойсуз. Байкашымча бул жерге дагы баштыңызды коюп алыптырсыз. Эмнелерди ала келдиңиз? Бизге эмне алып келдиңиз? Эң эле кызыктуусунан баштайлы. Мына бул атайы ошол чакыруу эстелике жасалган. Алтын светте бул китепче. Китепченин эмне экенин деп ичин атсак, мына мындай кылып туруп сүйлөйт экен. Замандап. Өзүнүн өмүр баянын айтып берет. Кетепченин ичинде кино тасма өзү жөнүндө сүйлөп, өзүнүн өмүр баянын ушул күнгө чейин айтып берип туруп, баягында мага чыгармачылык. Мен силер барыңыздарды жакшы көрөм деп, жакын досторуна жасалган атайын чакыруу. Силерге муну телеканалга калтырабыз, эстелик үчүн биздин музейде орнолот. Рахмат. Андан кийин өзүнүн өмүр баяны ошол атактуу жазуучу Валентина Кнурова деген жазылган биографиясы өзүнүн бардык баштан өткөн китепчеси. Өмүр баяны. Андан кийин ошол Франко Драгони менен кандай башталган, бул дагы эксклюзивдүү, бул баягы бизге белек катарында берилди. VIP-конокторго. Франко Драгони кандай кишилер, кантип башталган, Селин Диондун өкө дагы абдан жакын достордон Филипп менен Селин Дион жака ошол Я деген программасынын ичиндеги репертуарлардын аттары кайсылар жазылган, ошол командада канча киши иштеген, бардык ошол Я деген шоу программасынын ошонун ичинде кайсы адамдардын салымы болсо, ошолордун бардык. Андан кийин эң баалуу нерсе биякта 50 жылдык юбилей деп жазылган. Буюрса жакын өз чыга албай ачканда. Анткени башкача экен аябай китептери. Мындай ичин ачканда с любовью деп туруп өзүнүн кол тамгасы. Анан 91 жылдан баштап ар бир жылы чыккан өзүнүн 2016 жылга чейинки лицензиялык түрдө жасалган дисктери. Шоу другой. Буюрса чынында абдан мыкты деңгээлде жасалыптыр. Абдан мыкты деңгээлде. Бул дагы ушул бул өзүмө берилген, бирок мен ушул НТС телеканалына татыктуусуздар деп ойлойм. Абдан жакшы эмгек жасап атасыздар, эл үчүн жакшы кызмат кылып атасыздар. Андыктан алтындан жасалган жакшынакай алтын өңдү. Баштыкча. Сиз дагы азаматсыз, Исламга атыңызга затыңыз жарашып. Күйөрмандар үчүн эмне деген Филипп Киркоров агабыз келгенде дароо Филипп аке жаныңызда экенинде Максим Галкинге телефон байланышка чыгып, Максим Кыргызстанга келбейсиңби деген сунушун ушу сиз аркылуу сунган экенсиз. Ошол окуясын айтып берсеңиз.
Максим негизи бул баягы элдер кебирлери түшүнбөшү мүмкүн эмнеге ал киши тандалды? Себеби деген бул элге таанылуу эле кезинде эле дүйнөлүк тилдер факультетин бүтүп көптөгөн тилдерде сүйлөгөн полиглот. Андан сырткары абдан акылдуу, ортодон жогорку деңгээлдеги интеллектуалдык юмордун эси. Негизи юморда же баягы тамаша айтканда максат адамды күлдүрүш эмес, түшүндүрүш да. Түшүндүрсө анан эл күлөт да. Ошондуктан баягы биз ар кандай абалда болуп атабыз. Кээ бир саясий кырдаалда элдер ар кандай бир маанайлары түшөт. Ошондуктан баягы ушул биздин жакшынакай борборубуздун, Бишкек шаарыбыздын маданий жашоосун бир токтоп калбашына колдон келген аракет да. Себеби баягы Филипп Киркоров өзүнүн бир падыша дегендей бир аны жасагандан кийин анан андан бир ылдыйкы деңгээлдеги иш жасагыбыз келген жок. Ошондуктан баягы интернет баракчаларын айтып калды, эмне эле тиги Алла Борисовнанын күйөөлөрү бияктан чыкпай калды депчи, ошондо керегинде деп. Биздин максат маданиятты өнүктүрүш. Эмне үчүн андан кийин Сам Юсуф быйылкы маданият мартабалуу президентибиз маданият иман жана адеп акылакчылы деп белгилегенине байланыштуу иман жылына ошол орозонун урматына деп туруп кудайдын атын көбөскөр урдаган Сам Юсуфту чакырдык. Буюрса бул дагы элдерге жагат деп тилек кылабыз. Сентябрь айларында Лара Фабиандын концерти, бирок азыр болгон концентрация Максим Галкиндин ушул 25 жылдык бул юбилейлик концерти, жөн гана концерт. 25 жыл болду. 25 жылдык юбилейлик один за всех деп баягы точ-точ деген өзүнүн берүүсүндө көрсөңүздөр керек, абдан жакшы образдарды берген. Максим Галкиндин концертинде кандай өзгөчөлүктөр болот? Бизде билет баалары кайсыл вариант? Билет баалары негизи булар деген бир арзан акчага келбейт, абдан чоң чыгым. Байкагандай эле биякта медиа, генералдык медиа партнер НТС телеканалы болгондуктан абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Учурдан пайдаланып бул да болгон биздин баягы кыргыз элине болгон кызматыбызбы. Андан кийинки башка биздин медиа партнерлорго да ыраазычылык билдиребиз. Эмөөрчүнүн жоктугуна байланыштуу 2,5 миң сомдон үйдө кылып жасаганбыз. Учурда демек демөөрчүлөр жок го эсе? Демөөрчү жок. Демөөрчү жок. Өзүңүздөр күчүңүз деп өнүктүрүп жатасыз. Биз деген дайыма өзүбүздүн күчүбүзгө ишенебиз, аракет кылабыз. Баягы кыбыраган кырашат болуп акырында буюрса кайрылса болот. 0555-50-50-43 номерине кайрылып байланышып азыр дагы бар. Саналуу эле билеттер калды. Саналуу эле. Бизге дагы ушул Максим Галкиндин билеттерин ала келген экенсиз. 2,5 миң сомдук билетти азыр бетке жок, жок, бул 2,5 миң сомдук эмес. Бул канча? Бул кымбат VIP билет, мына VIP деп жазылып турат. Жакшы суроолорго, жакшы интеллектуалдык суроолорго көрөр армандар үчүн атайын бүгүн ушул таңкы эфирден. Бүгүн бир билетти ойнотолу деп чечтик самагам. Колубузда один за всех Максим Галкин, один за всех 14 май кечки саат 7 Токтол Сатылганов аттагы филармонияда орун алат. Биз азыр ушул VIP орундуктагы билетти ойнотобуз. Ал үчүн сиздер 0312-57-77-97 сандарына чалып Ислам Сатаров агабызга Гамма Медиа тууралуу бир мындай жакшы сурооңуз атсаңыздар, жакшы суроолордун бирөөсү болсо, биздин негизи аткарып аткан жумуш. Кандай аткарып турган жумуштар боюнча албетте биз бул билетти ыйгарабыз, андыктан шашылыңыздар. Ал арадан бизди Максимдин концертинде эмнелер күтөт жана ошол один за всех деп калды. Бишкектен кайсы шаардан кайсы шаарга келет? Айтып өтсөңүз. Өзгөчөлүктөрү негизи эле бул Максим Галкин минута сайын өзгөрүлүп, куулуп турат. Ооба. Өзү да бир шундай ошондой э? Шундуктай болгон киши. Мунун баарын баягы сыр кылып туралы, келгенде өздөрү көрүп алышат. Сөз өзү эле айтып турбайбы, один за всех дегендей бир кишинин ичинде көптөгөн образдар камтылган. Бардыгына жетишем дегендей тема турбайбы? 2 сааттан ашык антрактсыз болот. Буюрса. Өткөндө Филипп Бедросович Киркоров келгенде, бул ирет Максим Галкин келгенде элдин кабыл алуусу кандай болуп атат? Мындай элдер өзүнүн убактысын, акчасын, көңүлүн бөлөт бекен деген суроону кийинчерээк талкуулайбыз. Азыр болсо бизге Ажар аттуу телекөрүүчүбүз байланышта бар. Алло, саламатсызбы? Кутмандаңыздар менен. Бирге болсун. Мен ушул Гамма Медиа өнөктүрүшүн башкы директорунан сурап берейин деп чечтим элем. Сиздин үчүн белгилик.
Анан ушул канча жылы кимдер тарабынан ачылдыңыздар эле? Кандай гуманитарлык болмоштору көрсөтүп келесиңер жетим балдарга демөөчүлүк кылып? Чоң рахмат Жереже. Рахмат айтабыз. Жакшы суроо. Негизи эле баягы биздин элибиз абдан боорукер да. Баягы темадан бир аз туура эмес да болуп калышы мүмкүн, бирок мисалы жакында баягы учак бир эмеге кыйрады. Ошондо баягы элдин билимдиги билинди да, канчалык боорукерибиз, канчалык баягы бирөөнүн бир кайгыга кандай жардам бергибиз келет. Ушундай концерттер келгенде эле көпчүлүк айтышат да, эмнеге келет, андан көрө кайрымдуулукка жумшабайбы? Анда кайгырып эле жүрөшүбүз керекпи? Кайрымдуулукту жасаганда соо үчүн жасалыш керек. Негизи баягы хадистерде, дин китептеринде да келет экен. Биз кайрымдуулуктар жакшы эле жасайбыз көп эле кишилерге, кишилерге дебейли негизи. Бир колуң менен кылган жакшылыкты бир колуң көрбөй калсын деген ошол принципти колдонобуз. Анын айтыштын кажети жок. Биз деген радио телевиденияга мактанып же баягы элдин көзүнчө кылбайбыз, ар кимдин өзүнүн ичинде дегендей. Бул баягы жетим жесирлерге деген. Жетим балдарды мамлекет өзү багат. Баягы азыр заман бөлөк, төрт маал тамагы бар, кийим кечесин мамлекет берет. Андан сырткары байлар бар. Кыргызстанда жакшы эле баягы жетишкендер бар. Андыктан жетим балдар азыр мындай аябай эле ачка калды деген ойдон алыспыз. Экинчи сурооңузга болсо, биз кадимкидей кимдер тарабынан деп айттыңыз. Азыркы негизи биз Кыргызстанда, Кыргыз Республикасында жашагандыктан кадимкидей эле юстиция министрлигинен каттоодон өтүп, закондуу түрдө налогдорун төлөп, кадимкидей эле фирма катары иш алып барабыз. Дагы бир 3-4 телекөрүшү каалаганга аракетибизди жумшайбыз. Келиңиздер, байланышка чыгыңыздар. Биз Максим Галкиндин «Один за всех» уникалдуу Ингер Сонун кереметтүү шоуга VIP орундагы баракча чакыруу баракчасына ойнотуп жатабыз. Бизде дагы бир билет калды, аны биз келерки эфирлерде ойнотобуз. Касиет атуу телекөрүүчүбүз байланышта. Угатабыз. Алло. Саламатсыздарбы? Мен суроомду берейин дедим эле. Бериңиз. Мен сизге мындай суроом бар. Сиз канча жылдан бери ушул тармакта иштейсиз? Жана ушул иштеген сиз профессионалдык жумушуңузда апаңызды канча жолу ушул концерттериңизге өзүңүз чакырдыңыз эле? Рахмат. Жакшы суроо. Мен иштегенибизге 10 жылдан ашты. 12 жыл быйыл. Буга чейин биз баягы уюштуруу иштери менен алектенчү эмеспиз. Букинг деп коет, баягы кайсы ырчы, кайсы дүйнөлүк жылдыз, кайсыл жерде эмне кылып жүрөт, биз аны алдын ала эле бир 2 жыл мурда эле расписанияларын түзүп, ошол дүйнө жүзүндө иштеген агенттер менен такташып, баягы мисалы авиабилеттерди саткан компаниялар бар. Каякта кандай билет айтса, ошолор таап берет. Биздики дагы ошол сыяктуу алектенчүбүз. Андан кийин эмнеге биз эмнеге эле жабык кечелерде, эмнеге Өзбекстанда, Казакстанда, Кыргызстанга кылсак тең болбосун деп туруп, биздин ошол Жылдыз МТВ деген эжекебиз менен жакшынакай келишимдерди түзүп, ошол баягы жакшынакай бир долбоорун алкаганда иштеп көрөлү дегенбиз. Буюрса 2017 жыл жакшы ийгиликтүү жылдар, ийгиликтүү жакшы чоң проекттер менен башталды. Суроону дагы тагыраак айтканда, суроонун мааниси кандай болду? Азыркы суроонун мааниси. Апаңызды апамды биз Modern Talking деген ушул апам өзү кумир сыяктуу абдан жакшы көрүшкөн. Ошонун астында концертине чакырганбыз. Көптөгөн Рэй Хортондун концертинин астында чогуу болду. Алар менен таанышып, чайлашып, ошол үйлөрүбүзгө чейин барып катышып келатабыз. Ошол апамдын ошол кыялы болгон Modern Talking группасынын Томас Андерсти алып келгенде апамды жакшынакай алып келген. Жакшы, жакшы. Дагы бир телекөрүүчүбүз бар. Кечирсек алалы, Райымберди Рахманберди болду экен, атын унутуп калдым. Райымбек, Райымбек, угатабыз сизди. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Саламатсызбы? Мен ушу исламга суроо берейин. Ооба, узатсаңыз болот. Ушулмо алыс кайыл жердеги балдардын таланттары аябай күчтүү. Азыр шоу бизнесте азыркылар таарынбасын, ошолорго бир чыгып, бир курьер менен барып, ошолордун таланттарын көрүп, ошолорду көтөрүп азыр.
Алар уй алгандан же акча каражатына ушул жака келе албай, өздөрүнүн эмелери, таланттары мындай эмес деп. Суроо түшүнүктүү болуш керек, э? Талантты. Ага, рахмат сизге. Негизи эле кыргыз эли таланттарга бай, байкенин сөзүн туура түшүндүм. Негизи эле азыркы биздин ырчылар ырчыл бөлө бир бардык эмес, албетте арасында бар. Коммерция деп коет. Той-мотой эле чуркап калышты. Бирок ошол менен эле биргеликте айыл жеринде абдан баягы өзүн талант ушундай элге бир жакшынакай чыгып, элге таанылсам деген алар жөнүндө акча жөнүндө ойлонушпайт эле да. Ошондуктан жакын арада ошо сиз ушул НТС телеканалы менен биргеликте легендалар деген жаңы проектти баштаган турабыз. Албетте кастингтери ушул жакынкы аралыкта жарнамалар кетип баштайт. Албетте биз чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Катышса, келип катышса болот. Эгер такыр эле мүмкүнчүлүгүбүз жок, акчабыз жок десе, биз жол күрөсүн жашаган жерлерин дагы камсыздап бергенге күч кудуретибиз жетет. Мындай кылабыз Ислам ага. Көптөгөн жакшы сунуштар, жаңы пландар айтылды. Легендалар долбоору, Максим Галкин 14 май, 30 июнь, Сами Юсуф, Гамамед жана НТС телеканалы биргеликте жасайт албетте. Аябай кыска аралык ойнотконубуз үчүн бир аз убактыбыз тар болуп калды. Ошондуктан мындай сунуш киргизейин деп турам. Ушул билетти бир эмес экөөсүн дагы сиз өздүк баракчаңызга Facebook аркылуу НТС телеканалы таң шоу көрсөтүүсү аркылуу бир байланыш түзүп, керек болсо таң шоу чекит НТС деп бизге жазыңыздар, же болбосо Facebook'тан Ислам Сатаров деп жакшы суроо кайрылып, ушул телекөрсөтүүнүн алкагында жакшы бир 10-15 дакыка канча 100'дөн ашык суроо келгенде мыктысын тандап, чындап эле мыктысына ушул эки билетти тапшыралы. 10 май күнү ушул билеттердин жыйынтыгын чыгаралы. Эфирге атайын чакырып тапшыралы, э? Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз рахмат сиздерге дагы тундук эфир. Чоң рахмат сиздерге. Москва шаарынан азыр эле Филипп Киркоровдун 50 жылдыгынан учуп келди. Ислам Сатаров Кыргызстан үчүн Гамамед жана НТС телеканалы уюштуруп жаткан Сами Юсуф жана өзгөчө 14 май жакын калды Максим Галкиндин концертине күтөбүз сиздерди.